Саламатсыңар бы? Бул жака барыңар келсеңер, ушул жерге айланып туралы дегенде, соткабызды коёбуз, бат-бат турабыз, э? Айланып турабыз, кел менин жаныма кел. Мындай бул жака, э, арыраак турабыз, э? Азыр биз силер менен өзгөчө саламдашабыз. Биринчи, Азиза, э? Азизим, э? Саламатсыңбы, азизим деп туруп бир мимика жес көргөзөбүз, кыймылды жолду. Мен экөөбүз учураштыкпы? Силер эми башкача кыймылдар менен саламдашасыңар. Бизде эле саламдашуунун кыймылдары көп, э, ошону менен. Саламатсыңбы, азиза? Саламатсызбы? Катары айтабыз. Саламатсызбы деп туруп, э? Кыздар, саламатсызбы деп айтабыз. Кайталабайбыз. Саламатсызбы. Салам алейкум. Жок, кыздар, кайталабайбыз. Бул жерден токтотобуз кайра. Кайталабайбыз, токтойбуз, жерден баштайбыз, башка кыймылды көргөзөбүз. Ошого ойлонуп турушубуз керек, э? Кыймылды кайталабайбыз. Кандай учурашуунун жолдору бар дагы бизде? Сонун улантабыз. Дагы кандай бар? Жок, бопту, э? Саламатсыңбы, э? Салам. Эй, сонун. Салам. Кандай? Эки жолу саламдашып койбойсуңар, э? Мен менен саламдашабыз. Мен менен саламдашабыз, э? Саламатсыңбы. Саламатсыңбы, макул. Анда кол чаап коёлу, э? Эми отургула. Бүгүнкү лекциябызды баштайбыз, э? Бул жака көңүл бурсаңар, интеграция, мазмун, билим алуу, тил деген сөз жана сөз тизмектери туруп атат. Ушуларды силер кандай түшүнөсүңөр? Мазмунду эмнени айтабыз? Оюбузду айтабыз. Кандай ким айтат? Мазмун, интеграция, тил, билим алуу. Силер азыр эмне кылып жатасыңар университетте? Билим алып жатасыңар, э? Дагы мазмунду эмнени айтабыз? Мазмун бул бир нерсенин мааниси деп түшүнсөк болот. Рахмат. Дагы ойлор. Дагы ким айтат мазмунду? Ойлонобуз. Биз китептерди окуп эле биз бир нерсе маалымат алганда биз аны кыскача мазмун бизге берилет. Ошол маалыматтан биз ал ошол китепте эмнени ала алат экенибизди билсек болот да мазмундан. Сонун, э? Китептин ичиндеги маалыматтардын тизмеги бул мазмун дейт. Аябай сонун, рахмат. Дагы тил деген сөзгө же болбосо интеграция деген сөзгө оюңар кандай? Менин оюмча интеграция деген бул кандайдыр бир элементтерди бир бүтүн нерсеге бириктирүү, анын билим алуу, тил жана мазмунду бир нерсеге бириктирип турган бул темадагы интеграция деп түшүндүм. Азаматсың. Бүгүнкү биздин темабыз окутууда предметтик мазмунга тилди интеграциялоо. Бул жерде студенти Зайевай сонун жооп берди, э? Ушул тил, билим алуу, мазмундун баарын бириктирип турган интеграция деп. Аябай жакшы айтты, мына бардык темабызды ачып койду ушул сүйлөмө менен. Бүгүнкү темада биз предметтик мазмунга тилди интеграциялайбыз. Кантип биз мазмунду тил менен интеграциялайт экенибизди окуйбуз. Бүгүнкү сабакта эмнелерди карайбыз? Интеграция түшүнүгүн калыптандырабыз, э? Маалымат алабыз. Мазмун менен тилди интеграциялоодо кантип интеграциялайбыз, ошонун жолдорун карайбыз. Интеграция деген бул бүтүндүк, прогресс, натыйжа дегенди түшүндүрөт. Эми келгечмин, бул бүтүндүк, прогресс, натыйжа дегенди кандай түшүнөсүңөр? Бүтүндүк деген сөзгө бирден аныктама берип коелу келгиле. Оюңарга келгенде айтып үйрөнгүлөчү, тартынбай, э? Бүтүндүк. Көрүнбөгөн бүтүн нерсе. Сонун дагы. Дагы арттагы чоң жигит. Жалпылоо. Жалпылоо, э? Прогресс дегенчи, прогресс. Бул бийикке чыгуу, жыйынтыкка өтүү. Прогресс сонун бийикке чыгуу, жыйынтыкка өтүү дагы. Синоним сөзү кайсы? Өнүгүү, э? Натыйжа дегенчи. Жыйынтык бул натыйжа. Сонун, жакшы. Интеграция мына. Эми латын тилинен алынган бизче толук бүтүн толтура дегенди билдирет. Бири бири менен толукталган, бүтүндөлгөн, толтурулган жыйынтыктарды жаратуу жана алып келген процесс бул интеграция деп аталат.
Эми азыркы учурда эмнеге интеграция көңүл буруп жатабыз, э? Азыркы учурдун талабы бул маалыматтык коомдо жашап жатабыз, э? Маалымат ушунча көп, окутуу үчүн ушунча башкача талаптар болуп атат. Эми азыр заманбап окутуу бул көбүнчө мугалимдерден көз каранды. Эгер де мугалим аябай чыгармачылык менен өзүнүн билимин колдонуп жогорку деңгээлде гана интеграциялап сабагытуу аркылуу окуучулардын дүйнө таанымын кеңейте алат. Дүйнө таанымын кеңейтүү аркылуу биз окуучуларга эртеңки жашоосунда чоң багыт беребиз. Эми ушул интеграция түшүнүгү боюнча окумуштуу Жеңиш Чыманов төмөнкүдөй дейт. Педагогикалык изилдөөлөрдүн, процесстердин бардыгы интеграция кубулушунун компоненттери, бөлүктөрүн пайдалануу, аларга негиздөөнү аркылуу ишке ашат. Башкача айтканда, интеграция педагогиканын мазмундук жана формалык биримдигин камсыз кылган окутуунун, тарбиялоонун жана өнүктүрүүнүн бүтүндүгүн түзгөн каражат. Ошол бүтүндүктө ишке ашырган процесс жана илимдердин өз ара жакындашууга, биригүүгө карата жасаган аракеттерин ал абалы деп Чыманов агай окумуштуу белгилеп атат, э? Ушул агайдын айтып кеткендерине жыйынтык чыгарсак, бул интеграция бүгүн эле жаңы пайда болгон жаңылык эмес, э? Айтып атат, бул педагогикалык изилдөөлөрдүн, процесстердин бардыгы интеграция кубулушунун компоненттери деп атат, э? Бир бөлүгү деп атат. Педагогикада интеграциясыз жок болушу мүмкүн эмес, э? Баары бири менен байланышып, айкалышып, бүтүндүккө келет. Эми бул интеграция жаңы түшүнүк эмес экенин аныктадык. Бул буга чейин деле болгон. Дайыма биз ар бир предметти өтөрдө предмет аралык байланыш деп эки сабак менен же үч сабак менен байланыштырчубуз. Мисалы, кыргыз тилинен өткөндө биз кыргыз адабиятын же болбосо тарыхты же биологияны же өсүмдүктөр боюнча маалымат керек болсо, сөзсүз сабакта колдонуп предмет аралык байланышты уюштурчубуз. Билим берүүдөгү интеграциянын башкы максаты окуучулардын дүйнө таанымын калыптандыруу болуп эсептелет. Илимдеги интеграция эки багытта болот. Биринчиси мурдагы билимдер менен интеграция, экинчиси суроо талаптар менен интеграция. Билим берүүдөгү интеграциялоо окуучулардын алган билимдерин кеңири жана бекем кылуу үчүн педагогикалык мүмкүнчүлүктөрдү, шарттарды издөөнүн бир аракети, балдардан аң сезимине таасир этүүнүн жолу. Бул биздин интеграциябыз, э? Сабакта биз сабактарды бири бири менен айкалыштырып атып, предметтердин мазмунун көп ийгиликке жетсек болот. Себеби баланын дүйнө таанымы кеңейет. Интеграциялоонун түзүмү. Биринчи тематикалык интеграция деп атат. Бул эмне? 2-3 окуу предмети аркылуу бир теманы түшүндүрүү. Бири бирин байланыштырып атып, э? Экинчиси проблемалык интеграция. Бир эле маселени 2-3 предметтин колдонуу ыкмалары аркылуу чечүү. Андан кийин концептуалдык интеграция дейт. Бул ар кыл окуу предметтерин аларга тийиштүү методологиясын колдонуу. Теориялык интеграция дейт. Бунда ар кандай теориялардын философиялык жактан бири бири менен айкалышуусун аныктоо. Бул интеграциялоонун түзүмү болуп эсептелет. Андан кийин силерге мындай суроо бар. Биз айттык, э? Интеграция бул буга чейин колдонулган термин. Болгону предмет аралык байланыш деп айтылганда же интеграциялоо деп деле болгон. Бирок эми азыркы интеграцияга көз карашкандай мындай. Педагогика илимине билим берүү процессинин өзүнө кирип жаткан же киргизүүгө аракеттер көрүлүп жаткан интеграция кубулушунун азыркы жаңылыгы эмнеде? Азыркы интеграциянын жаңылыгы эмнеде болушу мүмкүн? Бул буга чейин болсо эмне үчүн азыр биз дагы аябай көңүл буруп жатабыз? Интеграциялап окутушубуз керек деп азыр бул биздин билим берүү тармагында аябай ишке кирип, аябай терең сүңгүп жатабыз. Силердин эртеңки педагогтор, эртеңки мугалимдердин көз карашы кандай? Мен түшүндүрдүм, э? Бир предметти өтүп жатканда башка предметтер менен айкалыштырып өтүү бул интеграция.
Misalı, men kırgız tili sabağında deyip, misal keltir, misalı, muzika oktursam. Je bolso bir belgülüü sürötçünün sürötün alıp kel, oşonun negizine tekst түзөрсөм, men искусство менен байланыштырып жатам деп айтмакмын предмет аралык. Эми азыркы интеграциянын айырмасы эмнеде? Өзгөчөлүк эмнеде? Кандай ойлойсуңар? Интеграция бул бүтүмдүк процесс, аягында натыйжага барабыз, э? Бир демкелерди кошуп атып бүтүмдүк алып келебиз. Ошол процессти жүргүзөбүз өнүгүнү. Андан кийин бир натыйжага жетебиз деп атабыз. Эми ушу боюнча оюңарды айтып көргүлөчү. Мисалы биз азыр предметтерди өтүп атабыз го, мисалы психология, педагогика, ушул илимдер биздин кийинки кесибибизде жардам берет да, анткени биз сабак өтүп жатып эле биз психологияны, ар кандай предметтерден алган билимибизди интеграциялап, кошуп, бириктирип биз билим беришибиз керек деп ойлойм. Бул интеграцияны өздөштүрүү бул эң маанилүү деп ойлойм. Рахмат. Дагы. Дагы ойлорду окуп көрөлү. Мурунку интеграциялоодо мурунку кезде маалыматтар ар башкача болгон. Заман өнүккөн сайын азыркы биздин заманда, азыркы биздин кылымда жаңы маалыматтар өтө көп. Өзү сабак өтүүдө колдонулчу, окууда колдонулчу маалыматтар өтө көп болгон үчүн жаңы интеграциялоо дагы бизге керек. Рахмат. Мол таблицага көңүлүңөрү бурайын деп атам. Мурда эки эле, мисалы кыргыз тили адабияты. Эки сабактан мен адабияттан бир текст алып эле колдонсом, бул предмет аралык байланыш болчу. Эми мен кайсы предметти өтпөйм? Мына тил негизги бул жерде. Математиканы өтсөм, баланы мен математиканын тилинде сүйлөшүшүм керек. Азыр болсо бул тил негизги. Эгер де мен математиканы окутсам да, математиканын тилинде окуучуну сүйлөтө алышым керек. Тарыхты окутсам, тарыхтын тилинде, биологияны окутсам, биологияны, географияны окутсам, ушу тилдин негизинде географияны окутуп үйрөтүшүм керек. Тил жана предметтин мазмунун интеграциялоо деп ушуну айтабыз. Бардык сабактарда биз тилге көңүл бурушубуз керек, э? Мен мисалы математиканы өтүп атып, затотошту өтпөймүн да, э? Ал жерде болгону окуучулардын кеп ишмердүүлүгүн калыптандырам. Сүйлөтөм. Жаздыртам, э? Бул бардыгы коммуникативдик компетенттүүлүккө алып барат. Тил менен предметти интеграциялап окутуу замандын талабы. Тилди башка предметтер менен айкалыштырып окутуу окуучунун курчап турган дүйнөгө болгон көз карашын калыптандырып, максаттык билим алышына мүмкүндүк берет. Азыр ушуну далилдөө үчүн биз силер менен бир мисал чыгарабыз. Мисалы, бул маселени карайсыңар. Бул маселе кадимкидей эле математиканын бир маселеси. Өз алдынча окуп чыгып эсептейбиз. Эгерге кимдир бирөө көрүнбөсө келип көрсөңөр деле болот. Мен окуп бербейм, ар ким өз алдынча окуш керек азыр. Өз алдыңарча окуп эсептеп чыккыла. Канча болот жыйынтыгы? Бул аябай жеңил маселе. Бирөө 78 деди, рахмат. Калганыбыз дагы эсептеп жатабыз. Баарыңар айтасыңар азыр, ар ким өзүн жыйынтыгын айтат. Жыйынтыгы канча чыкты? 94, рахмат. Ай, чоң жигит, канча чыкты жыйынтыгы? 94, рахмат. Жыйынтык 94 чыкты, э? Аябай жакшы. Бул кыз биринчи 78 деген. 78-ди кантип алдың, кайдан пайда болду? Айтып берчи кадамдарын. Эки бал челектин бирөөсүнүн бир жылдагы алган балы 43 килограмм болсо, экинчи челекке караганда 8 килограммга аз дейт. 43'ten 8'de kemitip, anan 2 bal çelektin. Çıkan baldı koşup koydun. Şunda 78 çıktı, rahmat. E? Men oyun boyunca 2 bal çelektin biriyorsun da bir yılda 43 kilogram bal almışkan bolsa, bu ikinci bal çelektin karanda 8 kilogram astat pay. Ayme 43 ke 8 koşkan 51 bol, 51 ke 43 koşsa 94 bol. Oşun iki on koşkan da 94 de bisetlerinde. 94 Bir çukda 2 çelekten 94 kilogram bağ avattı. Azamatsın, rahmat. Kalgandarsız daha kimdiki kanday çıktı? Daha kalgandarsız barıbızga berilgen tapşırma. Kim kanday эсептеди? 78'e, 78'e kanday aldınız siz? Bu 2 bal çelekten bir özünün bir yılda 43 kilogram alganın sebebi
43'ке 43'ті қоштым мен 86, 86'дан қайра 8 килограммды кемітіп қойдым 78. Стақыр башқа жол мен есептеп тұр Азамат, рахмат. Рахмат. Азыр біз 78 және 94'тен жауап тұрды алдық. Ем текст оқып біз келгіле, барыз бірге. Екі бал челектің біреусінен бір жылда 43 килограмм бал алышқан. Бұл екінші бал челекке қарағанда 8 килограммға аз. Екі бал челектен бір жылда қанша килограмм бал челек алышқан? Бірінші жылы екінші бал челекке қарағанда 8 килограмм аз алыптыр. Ошында екінші бал челекте көп пе? 8 килограммға. 43 бұл бір, екінші тап үшін біз 43-ке 8-ді қошуыз. Ошонда 51. 43 кошу 51 аягы 94 килограмм бал челек алышты. Эми айткач, ушул жерде эмнеге көңүл бурбай калды 78 деген чыгаргандар? Кайсы сөзгө көңүл бурбай калдыңыз? Экинчи бал челекке караганда 8 килограмм аз деген. Караганда деген сөзгө көңүл бурбай. Килограмм аз эле деп окуп койдуңуз. Эгерде сиз ушул караганда деген сөзгө көңүл бурсаңыз, маселени туура чыгарасыз. Биз азыр биринчи бул маселени эмне кылдыңар ичиңерден? Окудуңар. Ана чыгарына чыгаргандан кийин мага эмне кылдыңар? Жооп айтып бердиңер, сүйлөдүңөр, э? Ошондой биз окуу жана сүйлөө ишмердүүлүгүн математика сабагында калыптандырып атабыз. Мына тил менен интеграциялоо. Андан кийин мен окуп бердим. Кээ бирөөлөр туура эмес чыгаргандан кийин э жоон. Силер эмне кылдыңар? Оқытыңар, егерде бізге жазуға мүмкіншілік болғанда ұшыл жерде жазып шығармақсыңар, анда жазу көңіліме қалыптан бақ. Біз математика сабағын деле, кеп ішмердігілігін оқу, жазу, сүйлі, ұғу көңілімдерін қалыптандырамыз. Егерде біз өзіміздің тілімізді мықты білбесек, өзіміздің кеп ішмердігілігімізді өнікпесе, біз математиканы іштей алады бекенбіз, шығара алады бекенбіз. Біз ушул маселедеги ар бир сөздүн маанисин түшүнүшүбүз керек. Ошон үчүн бул тил менен мазмунду интеграциялоо азыркы учурда негизги ролду ойнойт. Себеби деген тилди интеграциялай албасак математикада, эмне үчүн кээ дайыма эле кээ бир балдар маселени туура эмес чыгара берет? Аларда кеп ишмердүүлүктөр калыптанган эмес. Алар же туура окуй албайт, же туура уга албайт, ошон үчүн маселенин жыйынтыгына келбейбиз. Ошентип математика деле биз кадимкидей кеп ишмердүүлүгүн калыптандырабыз. Себеби азыр кээ бир студенттерден сурасам эмне дейт? Мен сүйлөй албайм. Мен айта албайм деп атат. Анда кеп ишмердүүлүгү калыптанбаган. Коммуникация өнүккөн эмес, э? Эгерде биз өзүбүздүн коммуникациябызды өнүктүрбөсөк, бул келечекте бизди ийгилик алып келбейт анда. Биз негизинен баарлашуу аркылуу ийгиликке жетебиз, э? Сүйлөшүү, мамиле куруу аркылуу. Предмет менен тилди интеграциялоодо негизинен предметтин мазмуну, баарлашуу, таанып билүү, ой жүгүртүү жөндөмдүүлүгү, маданият менен маданий билимдер баары бири менен айкалышат. Мазмун. Тилди өздөштүрүүдө структура менен грамматика эмес, тилдин реалдуу жашоо шарттарында колдонууга көңүл бурулат. Биз мисалы азыр мен математикада силерди окугула, сүйлөгүлө, уккула деген жокмун, де? Бир уккула дегенде бир кыргыз тилинин зататтоочу кайсы бул жер деп сураган жокмун, де? Бул жерде грамматика болгон жок. Реалдуу жашоо шартында колдонулган эле тилдик ишмердүүлүктөрдү калыптандырып атабыз, туурабы? Сүйлөп жатабыз, угуп жатабыз, жазып жатабыз. Экинчи коммуникация, баарлашуу. Окутуу кайсы тилде жүрсө, ошол эффективдүү коммуникация жүрүш керек. Эгерде бизде коммуникация болбосо, биз айтып жатып, жазып жатып, окуп жатып көп нерсени үйрөнөбүз. Ошон үчүн жана айта албайм, мен сүйлөй албайм дегенди өзүбүздөн жеңип, айтып үйрөнүшүбүз керек сүйлөп. Таанып билүү, ой жүгүртүү жөндөмдөр калыптанат. Качан гана бизде ушул төрт ишмердүүлүгүндө гана таанып билебиз. Биз кайсы предметти окубайлы, мейли биология болсун, мейли тарых болсун, мейли математика болсун, биз ал предметти мыкты өздөштүрүү үчүн сөзсүз окуйбуз. Формуланы деле окуп үйрөнөбүз, э?
Биологияда деле бир өсүмдүктүн өнүгүшүн окуп беренөз, же болбосо сүрөтүн тартып алып эле кайсы жерде тамыры, кайсы жерден баштап өнөт, жалбырагы эмнелерден турарын баарын окуу аркылуу үйрөнөбүз. Ошондуктан таанып билүү дагы бул тилден көз каранды. Андан кийин маданият. Тил менен мазмунду интеграциялоо аркылуу маданий билимдер калыптанат. Биз кайсы предметти өтпөйлү, андан биз маданий билимдерди калыптандырабыз. Эми тил менен предмет менен тилди интеграциялап окутууда окуучулар эмне өнүгөт деп окуучуларда. Эгерде биз тил менен предметти интеграцияласак, ой жүгүртүү өнүгөт жана балдардын чыгармачылык потенциалы өнүгөт. Кошумча тилди колдонуу процессинде бири-бири менен баарлашуу эффективдүү жогорулайт. Түрдүү тилдерге кызыгуу алардын жашоодогу түрдүү чөйрөдө колдонуу өнүгөт. Тилдик көндүмдөр калыптанат, окуучулардын мотивациясы жогорулайт, табигый шарттарда баарлашуу көндүмү өнүгөт, бири-бири менен өз ара мамиле кылуу, сүйлөшүү, жазуу көндүмдөрү, маданий билимдер көндүмү калыптанат. Мунун баары эгерде биз предмет менен тилди интеграциялап. Качан гана биз ошо окуп аткан предметибизди терең түшүнгөнүбүздө гана биз ошону түшүнө алабыз. Аны биз кайсы предмет менен түшүнө алат экенбиз? Математиканы же болбосо биология, мейли тарыхты алалычы, тарыхты түшүнүп эмнени жакшы билишибиз керек? Тарыхты силер окуп үйрөнүш үчүн эмнени билишиңер керек? Тилди. Эгерде силер окуй албасыңар, тарыхтан эмне кайсы маалыматты аласыңар, туурабы? Ал ар бир сөздүн мааниси. Мына азыр математикада биз караганда деген сөздү тыштап окуп кеттик. Ошо сөздүн маанисине көңүл бурбадык дагы маселени туура эмес чыгарып алдык, э? Же аз, же эсе, же көп деген сөздөрдү да унутуп аркылуу көбүнчө эсептерди туура эмес чыгарабыз. Эгерде силер тарыхый маалыматтарды окууда ошол тарыхый сөздөрдүн маанисин чечмелей албасаңар, алардын түпкү маанисин түшүнбөсөңөр, э? Тарыхчылар негизинен аябай тарыхый сөздөр менен иштеш керек, себеби ар бир тарыхый сөз ошол тарыхты чагылдырат. Анын маанисин түшүнбөсөк, биз аны изилдей албайбыз. А тарыхый сөздөрдү бизде тилибиз аркылуу гана үйрөнөбүз, э? Деги эле каалаган маалыматыбызды окуп жаткан тилибиздин негизинде гана окуйбуз. Жана айттык, биз тил аркылуу үйрөнүүдө кыргыз тилинин грамматикасын окубайбыз, э? Аны биз кыргыз тилинде гана. А башка предмет менен тилди интеграциялоодо бизде кепишмердүүлүгү калыптанат. Огу, окуу, сүйлөө, жазуу. Эгерде ушул 4 ишмердүүлүк бизде калыптанса, анда бизде коммуникативдик компетенттүүлүк калыптанган болот. Коммуникативдик компетенттүүлүк азыр функционалдык сабаттуулуктун негизги белгиси. Биз сабаттуулук деген сөздү аябай көп колдонобуз. Азыр дагы функционалдык сабаттуулук деген сөз пайда болду, э? Сабаттуулук деген сөздү кандай түшүнөсүңөр? Мен сабаттуу инсанмын деп, э? Эгерде силер эртең колуңарга дипломду алсаңар, же 11 жылдык аттестатыңар менен сабаттуу инсансыңар, силер кат сабатыңар жоюлду. Мурда жаза албаган, окуй албаганды сабатсыз дейт эле. Азыр жазып окуп ошону колдоно албаганды сабатсыз дейт. Мурдакыдай кат сабаты жоюлбаган инсандар азыраак болот азырчы. Азыр уже сабаттуулук деген терминдин да аныктамасы башкача болду. Сабаттуулук силер түшүнүңөрдө кандай? Ойлоруңузду айтабыз. Көптү билген адамды сабаттуу дейбиз дагы. Орто билими бар. Максаты бар адамды сабаттуу дейбиз. Ушул сабаттуу адам болуу үчүн бизде инсан болуу үчүн биринчи эле ал сабаттуу деген сөз аябай чоң термин. Анын ичинде көп багыттар камтылат. Ошонун биринчиси бул окуу сабаттуулугу деп аталат. Себеби окуу сабаттуулугу баарыбызга тиешелүү. Кайсы адис болбойлу, кайсы предметтен сабак бербейли бизде окуу сабаттуулугу болуш керек. Силер дагы окуу сабаттуулугуңар калыптанганда, биздин аудиториядагы окуучуларыбыздын окуу сабаттуулугу калыптанганда гана окуп жаткан предметин түшүнөт. Андан кийин жазуу сабаттуулугу, э? Андан кийин баарыбызда предметтик сабаттуулуктар. Кайсы предмет боюнча адис болсок же окуп атсак.
Андан кийин компетенциялар, 4 компетенция: сынчылык ой жүгүртүү, баарлашуу, коммуникация. Ошол негизги компетенциялардын бири азыр коммуникативдик компетенттүүлүктөр. Мына ошону калыптандырууда биз угуу, окуу, сүйлөө жана жазуу көндүмүн калыптандырышыбыз керек. Эфим Пасовдун сөзүнө токтолсок, сабакта ошол тил жөнүндө гана сөз кылбастан, сабактын ал тилде уюштуруу дейт. Буга чейин предмет аралык байланышты айтып атабыз, кайсы бир предметти колдонгондо бирөө сүрөтчүнүн сүрөтүн алып келип колдонуп туруп эле предмет аралык байланыш сүрөт менен деп жазып койчубуз. Ал максат такыр башка болчу. Азыр эми биз ошол сүрөт сабагын өткөндө да биз кыргыз тилди пайдаланышыбыз керек. Тилди, анын тилдин ичинен кепишмердүүлүгүн. Бул жерде окумуштуудун сөзүндө фразасында ачык даана пайдаланылат. Ошол тил жөнүндө гана сөз кылып койбой. Kaç çıktı desem 74 je bolsa 94 je 78 desen эле bitirip koyma. Ay tuğra, sen tuğra aytın, sen tuğra emes aytın. Bu yerde kepişmerdüülük önükkön jok. Til menen integrasiya bolgon jok. Kaçan gana sen kanday joldor menen çıgardın. Maselege kayra köngül bur, kayra oku degende gana men oşol til kırgız tilinde matematika sabagını uyuştura aldım degen маселен айтып бере алабыз. Эми тил менен предмет интеграциялоодо эртеңки мугалим силер аябай мол кепишмерүүн аябай жакшы билишибиз керек. Окуу, жазуу, сүйлөө угуп, э? Жазуу формасы качан калыптанат? Окуу менен жазуу болгондо, э? Андан кийин түзүү формасы жазуу, сүйлөө болгондо, оозеки сүйлөө угуу болгондо, кабыл алуу, угуу, окуу болгондо, э? Eğer de biz jönle jaza alam dese jazuu köndüm kalptin al jerde okuu bolbosa eş kaçan jaza albayt, e? Emne üçün kebir sözdördü biz jazdırganda tuura jaza albaybız. Al jazuunu körbөйүнчө, anı biz okuşuuz kerek. Eğer de biz köbürök kitep tek sokusak, oşondo jazuu köndümü jakşı kalptanat деп айтабыз, э? Ошон үчүн бул экөө бир процесс. Бир эсеп жаздырып коюп же болбосо бир кыска сөздү жаздырып коюп жазуу көндүмүнү жасадым. Ушул окуучуда кепишмердүүлүгүн жазуу көндүмү калыптанды дегенден дайым алыс болушубуз керек. Эгерде жазуу көндүмү калыптандырса, сөзсүз окуу менен кошо болгондо гана жазуу көндүмү калыптанат, э? Бардыгы 2-2 эч жалгыз, а баары биригип келгенде кепишмердүүлүгүн түзөт. Эмне үчүн биз предмет менен тилди интеграциялоодо аябай көп жетишкендиктерге жетебиз деп атабыз? Биринчи эле бул окуучулардын когнитивдүү көндөмдөрү өнүгөт. Бул эмне дегенди түшүндүрөт? Когнитивдүү ой жүгүртүү жөнүндө теориялар адамдардын мээси көбүрөөк кыйналып иштеген учурда маалыматты жакшыраак эстеп калыша турганын болжолдойт. Таанып билүү теориялары бул же тигил тапшырмаларды аткарууда мээ тапшырманы аткаруу үчүн көбүрөөк иштесе, адамдар маалыматты натыйжалуу эстешет дешкен. Биз ошон үчүн тапшырма бергенде сөзсүз предмет менен тилди баарлаштырууда жөн эле сөздү берип коюп, бир окуучудан сурап, анан жыйынтык чыгарбашыбыз керек. Себеби аудиториянын баары сүйлөшү керек. Мына силерден жанатан бери байкадык, э? Такыр кепишмердүүлүк өнүккөн эмес. Анын ичинен сүйлөө, э? Оюңарды ачык айта албай тартынып атасыңар. Себеби деген бизде туура эмес болуп калат деген дискомфорт бар да, э? Сөз туура эмес айтып коем, азыр урушуп коетин. Андай болбош керек, ар бир ой баалуу. Аракет кылып айтып көрүп, бирок жыйынтыгында биз туура багытка мугалим жетелейт. Силер оюңарды айтып үйрөнүшүңөр керек. Когнитив көндүмдөр качан гана биз тапшырма бергенде, көбүрөөк ойлонууга түрткү болгондо гана калыптанат. Андан кийин окуучулардын коммуникативдик көндүмдөрү өнүгөт. Окуу процессинде окуучулар тилди билүүнү эле жакшыртпастан, ошондой эле коммуникативдик көндүмдөрү да калыптана алат. Биз тил менен предметти интеграциялоодо коммуникативдик көндүмдөрүн калыптандырууда түрдүү тапшырмаларды беребиз, э? Топ менен иштетсек же жупта иштетсек 2-2 баарлашасыңар. Же топто иштесек топтун ичинде талкуу жүрөт, э? Дискуссия болот, ошонун негизинде коммуникативдик көндүмдөрдү өнүктүрөбүз. Маданий аң сезимдүүлүк өнүгөт. Предмет менен тилди интеграциялап окутуу аркылуу мугалимдер окуучуларга маданияттаралык аң сезимдүүлүгүн өнүктүрүүгө жардам берет. Алар ар түрдүү идеяларды окуп үйрөнүшөт жана ар түрдүү маданияттын өкүлдөрү менен өз ара аракеттенишет. Эми аудиторияда ар кандай маданияттын өкүлдөрү да отурушу мүмкүн, э? Же болбосо ар кандай идеяларды алып туруп, биз ошонун негизинде маданият тексттерди алып туруп, ошонун ичинде түрдүү маданиятка тарбиялоо мүмкүнчүлүгү берилет бизде. Функционалдык сабаттуулукта мындай айтылат да, 20 жыл бул
Qom 20 жыл qom кандай болорна, бул үй бүлө баланы тарбиялаш керек дейт. А бүгүнкү күндүн талабына көчө тарбиялайт дейт. 20 жылдан кийин турмушка даярдыкты мектеп бериш керек дейт. Эмне үчүн ушул 20 жылдан кийинки турмушка даярдоону мектеп берет деп ойлойсуңар? 20 жылдын коом кандай өзгөрөт? Аны үй бүлө жооп берет дейт. Үй бүлө ошо баланы 20 жылдан кийин коомдогу өзгөрүүгө даярдаш керек. А бүгүнкү күндүн талабына көчө, коом, сыртка чыксаңар жашоо кандай болсо, ошо жашоого аралашасыңар. Мектеп болсо 20 жылдан кийинки баланын жашоосуна түрткү берет. Даярдайт жашоого, турмушка даярдайт. Эмне үчүн деп ойлойсуңар? Кандай десем, мисалы, окуучуларымдай, мугалим кандай өзүн алып барып, кандай жакшы багытта үйрөтүп, окуучулар тарбиялаганда, мугалим менен окуучу өзү бирдей өнүгүп кетет экен да. Мугалим кандай жакшы аракет кылып, окуучуларга өзүн билгендерин айтып, үйрөтүп, канчалык тырышса, окуучулар да ошондой мыкты инсан болот экен да. Ушундай деп түшүндүм. Ошентип түшүндүм. Рахмат. Дагы ойлор. Биздин экинчи үйүбүз бул мектеп болуп саналат. Анткени биз канчалык мындай аракет кылбайлы, бирок көбүрөөк ошо кызыккан нерсебиз, көбүрөөк мындай кызыктуу окуяларын бар мектепте өтүптүр. Анан ошо мектепте биздин ар кандай адам болгондуктан мугалимдерибиз ар кандай болот. Ар кандай мүнөз, ар кандай кылык жоруктары. Биз аларды көрүп, улам сайын чоң муундан үлгү алып, алар менен теңтайлаш жүргүзүп келген. Ошондуктан алардын көп жактарын, жакшы жагын, мындай сыпаттарын биз алып калганыбыз үчүн алар бизге ушундай тарбия беришет экен. Ошондой жолдо жүрүп калат экенбиз. Рахмат. Дагы суроо, суроону эле кайталайт. 20 жылдан кийин мектеп турмушка даярдап ошого жооп бериш керек дейт да. Канчалык деңгээлде дагы ойлор бар ушул боюнча? 20 жылдан кийин азыркы мектептеги 18-теги бала 20 жылдан кийин 48-ке, 38-ке кирет, 40-тагы адам болот, коомдун чоң эле мүчөсү болуп калат, коомго тиешелүү адам болот, коомдук иштерге катышат. Ошон үчүн коомду тарбиялайт. Мектеп баланы эмес, коомду тарбиялаш керек. Ошон үчүн 20 жылдан кийин коомго тиешеси бар мектепте. 20 жылдан кийин ошо мектеп баланы жашоо турмушка коюп жиберет, ошого даяр кылыш керек дейт. Айткач, силер мектепте окуп келдиңер. Канчанчы курсуңар азыр? 1-чи курсуңар. Силерди мектеп ошондой жашоого даярдадыбы 20 жылдан кийинки? Ушунча мыкты тарбиялап, баарына туруштукту бере турган кылып тарбиялап койдубу? Эгерде ошол мектеп 20 жылдан кийинки инсандарды тарбиялоодо бизде предмет менен тилди интеграциялап окутуу менен балдарды кандайдыр бир предметтен аябай жакшы даярдап, ошол тарбиялоо аркылуу бир эле интеграцияда алып предметти эле өздөштүргөн жок да. Когнитивдик көндүмдөр, коммуникациясы, андан кийин маданий аң сезимдүүлүгү өнүктүрө алсак, бул бала эртеңки жашоого даяр болот. Биз ал жерден сөзсүз эле окуган 12 же 10 предметибизди үйрөнбөйбүз, андан кийин бизде өзүбүздүн турмуштук жашоо башталат. А буга негизинен ушул көндүмдөр жашообузда аябай жардам берет. Ошондуктан ар бир предметти тилдин негизинде интеграциялап окутуу азыркы мезгилде актуалдуу. Бүгүнкү биздин өтө турган лекциябыз ушул. Эми азыр суроолор бурчуна келели. Силерде кандай суроолор пайда болду азыркы лекциянын негизинде? Сиздин оюңузча мектеп коомду 20 жылдан коомду кандай тарбиялайт деп суроо берейин дегем да. Рахмат. Биз жана айтпадыкпы? Коом үчүн 20 жыл өзгөрүүсүнө үй бүлө жооп берет. Ар бир ата эне өзүнүн баласын 20 жылдан кийин менин балам кандай жашоодо жашайт деп ошого даярдаш керек. Андан кийин бүгүнкү талапка көчө жооп берет дедик. Силер көчөгө чыгып эмне болсо ошого аралашып жашай бересиңер. Анан 20 жылдан кийинки турмуштук жашоого дей келечекке бул мектеп жооп берет деп мектепке да аябай чоң түйшүк артып атабыз. Бирок бул эми ушул ойду айткан окумуштуулар да мындай да. Азыркы кезде мектеп ошол 20 жылдык жашоого бизди даярдай албай жатат депчи. Себеби деген билесиңер, бизге жалпы тест түрлөө кирген, 11-ди бүткөндө силер баарыңар тест тапшырып, ошонун негизинде окууга тапшырдыңар.
тестирлөө бул жакын эми мектеп программасы эмеле өзгөрүп, эмеле ушул орустун тестирлөөсүнө биз даяр болуп баштадык да. Ага чейин биздин жанагы жалпы республикалык тестирлөөнүн материалы башка, мектеп программасы башка нерсени окутат. Такыр жана көндүмдөргө ылайыкта окуту жалпы республикалык тестирлөө, а мектеп башкага. Мектеп 20 жылган алдын эмес, даже артта калып атат да даяр тамак түгүлчү. Ушундай болуп жалаң курстун көчү менен бүгүнкү күндө биздин көп окуучуларыбыз жалпы республикалык тестирлөөдөн тесттен өтүштү. Эми гана мектептин мугалимдери окуп, эми канча жыл өткөндөн кийин гана эми ошого шайкеш келип атабыз. А биз алдыга жыл элекпиз дагы элечи. Алдыга жыл үчүн биз 20 жылдан кийин биздин бүгүнкү окутуп аткан 1-чи класстын окуучусу окууну бүткөндөн кийин кайсы кесипке барат? Кайсы кесипти таңдайт? Ал кандай көндүмдөргө ээ болуш керек? Ошонун баарын пландаштырып туруп окутушубуз керек. Мисалы 11-чи класска келгенде биздин окуучулар кайсы кесипке тапшырарын билбейт. Туурабы? 11-чи класс бүтүп атып кайсыга тапшырмам, эмне кылам? Себеби бизде өзүн өзү таануу көндүмү такыр калыптанбаган. Окуучуларга ушундай багытта иш жок, э? Ошондой аракеттер болуп ар бир эми азыр кээ бир мектептер алдында кетип атат, бирок анчалык деңгээлде биз жалпы Кыргыз Республикасынын аймагын алганда андай ишке ашпайт. Себеби окуучу эртеңкинин кесибин да билбейт. Же болбосо биз багыт берерде келечектеги кесиптердин теманы өтүп, окуучуларга кайсы кесиптер актуалдуу, кайсы кесиптер жок болот билишибиз керек. Мисалы биз 3-4 жыл мурда эле курста дайым айтабыз. Переводчик кесиби 2025 жылдан кийин актуалдыгын жоготот. Котормочу болом деп аракет кылбаш керек деп эле алдын ала айтыш керек. Эмне үчүн биз 90-жылдан кийин баары эле экономист юрист, бир 10-15 жыл баары экономист юристти Кыргызстанга батырып койдук. Азыр эми башталыш класстын мугалим батырып атабыз. Андан кийин алар эмне болот? Актуалдуу жумуш таппай калат, эмне кылат, э? Ашыкча алып атабыз, окутуп атабыз, бизге канчалык деңгээлде канча мектеп бар, канча кесип заказ менен болуш керек да, ушундай көйгөйлөр көп. Ошон үчүн бизде бул процесс такыр эле 20 жылдан кийин кийге даярдык эмес, бүгүнкү күнгө дагы мектебибиз даярдалбай атат. Бул деген ушундай системада кетиш керек. Коомго үй бүлө жооп бериш керек. Келечектеги турмушка, кесип тандоолорго үй бүлө кошумча мектеп жооп бериш керек. Бул жагынан биз арттабыз. Ошон үчүн кесип мектепте дайым ийкемдүү көндүмдөрдү өнүктүрүп, тил менен предметти интеграциялап, тилдин жана баарлашуу компетенттүүлүгүн калыптандыруу мүмкүнчүлүгү болуш керек. Мектепте мындай мугалим окуучулардын инсан болуп калыптанып кетишине сиздин оюңуз боюнча кантип жардам берип кете алат? Бул мектепте инсан болуп калыптанышына биринчи кезекте класс жетекчи деген болот мектепте. Класс жетекчиге 34 саат көлөмүндө бөлүнөт саат. Ал деген жумасына бир жолу тарбиялык сабак өтүш керек. Ошол тарбиялык сабак мектепте мисалы мугалимдер күнү, карылар күнү, спиртке каршы, жаңы жыл майрамы, Нооруз, 8 март, 23 ушулар менен өтүп кетет да. Ал андай максатта эмес, ар бир тарбиялык саат коюлат, пландаштырылат. Көбүнчө бирок ушундай иш чарага өткөрүлүшөт да, тема башка болгон менен. Ошол ар бири максаттуу түрдө 1-чи класстан 11-чи класска чейин пландаштырылып, ал майрамдар үчүн эмес, ошол сабакта бир кайсы бир инсандык сапатты калыптандыруу үчүн жүргүзүлүш керек. Кандай бир кыймылдуу көнүгүүлөр аркылуу окуучулар канчалык деңгээлде бири бирин жакшы тааныйт, аябай жакшы баарлаша алат, э? Мисалы мен өзүм жашоомдо бир мисал айтайын, мен 25 жылдык болгондо классташтарым менен жолукканда кыздарыбыздын бир ону ырдайларын билдим. Окууну бүткөндөн кийин 25 жылдан кийин эстесиңер, мен 11-чи класс бүттүм, дагы 25 жылды кошкула. Ошондо мен классымдын жарымы ырчы экенин билдим. Себеби бизде мектепте такыр бири бирибиз менен баарлашуу, бири бирибизди жакындан таануу болбоптур. Себеби 11 бүтүп мен кетип калдым да, туурабы? Такыр ушундай бул эмне класс жетекчинин класс менен иштөөдө окуучуларды бири бири менен баарлашуусу, өзүн өзү таануу процесси жүргөн эмес. Ар бир баланын эмнеге шыктуу, кандай көндүмдөрү бар, алар кайсы жөндөм эмнелерди аткара алат деп ошо оюнча түрдүү иш чараларды уюштуруш керек эле. Комузчуну комузчу кылыш керек эле, бийчини бийчи, аябай лидерлерди бөлүп, лидердик сапаттар калыптанда турган тапшырмаларды бериш керек болчу. Таң калыштуу, ай ушинтип ырдай алат белеңер деп аябай таң калдым. Себеби мен өзүм классташтарым такыр эч кимди инсан катары тааныбайм. Бул эмнеге жөндөмдүү, эмне кыла алат, э? Кандай чыгармачылык мүмкүнчүлүгү бар дегендер.
Мектеп келечектеги 20 жылдык коомду даярдоого алы жетпейт, азыр даяр эмес дедиңиз. А буга ким күнөлүү? Мектептин ушундай абалга түшүгүнө ким күнөлүү? Эми биз башка системада мурда суверендүүлүктү алган 30 жыл болду. 90-жы жылдардан бери аябай көп билим берүү системасын өзгөрүү болду. Биринчиден, экинчиден биз азыркы окуп аткан муунубуз менен мурдакы муунун ортосунда ажырым чоң. 2000-чи жылдан баштап кылым алмашты. Бизде айтат 100 жылда эл өзгөрөт деп, азыркы Z жана альфа мууну 2000-чи жылдан бери төрөлгөндөр. Бул эки муун, сценарий муунун такыр кабыл алуусу өзгөчөлүгү башкача да. Ошон үчүн биз азыркы кезде ушул жаңы муун үчүн окутуу процессин азыр министрлик да колго алган. Аябай мектептерде ушул процесс жүрүп атат. Стандарттардын баары өзгөрүлдү. Жалаң көндүмгө карата компетенттүүлүккө багытталган билим берүү жүрүп атат. Эми бул процесс азыр бир топ ишке ашып калды. Кудай буйруса дагы алдында ушундай деңгээлге жетебиз. Себеп дегенде бул биз китептерибиз боюнча көп маселе болду. Өзүбүзчө эркиндик алгандан кийин билим берүү системасында ош кыйштар аябай көп болду. Азыр бирок ошол азыркы учурда биз эми чыныгы кайсы муунду окутуп атканыбызды далилдеп, булардын өзгөчөлүгү эмнеде экенине көңүл буруп, ошого карата окутуп атабыз. Себеп дегенде азыркы муундар бул 5 экрандуу муундар, бир кезде эле 5 маалыматты кабыл ала алат. Ошого карата жана булар көп текст окуй албаган, маалыматты эсинде, көп маалыматты кабыл алган менен эсинде сактай албайт. Өзгө терс жагы дагы. Анан ошого кыска нуска, анан ийкемдүү көндүмдөрдү азыркы заман ошондой көндүмдөрдү кабыл алып атат. Ошон үчүн ийкемдүү көндүмдөрдү калыптандырууга жөндөмдүү студенттер, окуучуларды даярдоодо мектеп дагы азыр тил менен бүгүнкү темабыз предметти интеграциялоого басым жасап атат. Канчалык деңгээлде биз ар бир предметти тил менен интеграциялап окутсак, эртең окуучу коомго чыкканда дүйнө тааныма кеңейип туруп, аябай өзү туруштук бере алат дагы жашап кетет. Эгерде биз ушуну терең киргизип, дагы жайылта берсек, кудай буйруса бизде жакын келечекте 20 жыл алдында эмне болорун ачык даярдап кадрлар чыгарабыз. Эми азыр сабакты жыйынтыктайлы да. Азыр бүгүнкү өтүлгөн лекциядан бирден сөз айтабыз баарыбыз. Кайсы сөз эсиңерде калды? Интеграция. Интеграция дагы бирден айтабыз баары. Тил дагы. Мазмун дагы, билим берүү дагы, аң сезим дагы, баарлашуу дагы, окуу, прогресс, компетенттүүлүк, коммуникация, бияк тарап, натыйжа дагы, ой жүгүртүү, сүйлөшүү, бул жерде предмет менен билим алуу дагы, бул кыз окуу, силердин оюңар, инсан дагы, өнүгүү, рахмат. Ушул сөздөрүн баарын кошсок, бүгүн тил менен предметти интеграциялоону түшүнөбүз. Сабакка катышып бергениңер үчүн чоң рахмат.